Президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттик кызмат жана прокуратура жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизген мыйзамга кол койду. Күчүнө киргенден тартып альтернативдик кызмат өтөгөндөр күч органдарына кабыл алынат. Мыйзам ден соолугуна байланыштуу альтернативдик кызмат өтөгөндөрдүн прокуратура органдарында жана мекемелеринде кызмат кылуусуна жол ачуу максатын көздөйт. Мунун негизги зарылчылыгы бар болчу. Эмне дегенде альтернативдик кызматты өтөгөндө ал жанагы ден соолугуна байланыштуу алууга болбойт. Жана үй бүлөлүк шарт менен альтернативдик кызматты өтөгөндөргө ошол укук коргоо органдарына аскер кызматына алууга укугу бар. Анын кызмат кылууга алууга болот. Ошондой сиз айткандай мыйзамда кабылданган. Коргоо министрлигинен кошумчалашкандай, жаңы мыйзамга ылайык ден соолугуна байланыштуу альтернативдик кызмат кылгандар прокуратура органдарына жумушка кабыл алынбайт. Ал эми үй бүлөлүк шартына байланыштуу альтернативдик кызмат кылгандар менен аскердик мөөнөттү аяктагандар тең укуктуу боло алат. Айрым жарандар аталган кызматтарга аскердик мирдетин толук өтөгөндөр гана кабыл алынышы керек деген ойлорун билдиришет. Бардыгы армияга барып келиш керек. Бардыгы это обязанность. Армияга барып келбесем да серьезный жумуштарды бериш керек эмес. Эми армияга барбагандардын саны көбөйөт да. Какой то чыныгы патриоттор барат, баарыбыз чыныгы бар балдар обязательно барат, алар өздөрү барат военкоматка. Анан кийин баягы ушу мен милицияга өтө албай калам, айласы жок барган балдар уже сүйүнгөн боюнча барбай калат да. Аскер комиссариатынын маалыматы боюнча акыркы жылдарда өз каалоосу менен аскерге баргандардын саны өскөн. Талдоочулар кабыл алынган мыйзам күчүнө кирсе мекенге кызмат кылгандар кескин кыскарат дешет. Ошондой эле альтернативдик кызмат кылгандар жогорку кызмат орундарынын талаптарына жооп бербейт. Баягы мамлекет тарабынан чектелген акчаны төлөп коюп эле анан аскердик билетин алып баягы альтернативдик кызматты бүт деген аскердик билетин алгандан кийин баягы курал жарактарды билбейт, аскердик уставтарды жакшы билишпейт. Ошон үчүн баягы аскердик күч структураларына кызматка алганга мен ойлойм туура эмес. Дүйнөлүк практикада альтернативдик кызмат өтөгөндөрдү күч түзүмдөрүнө кабыл алуу мүмкүнчүлүгү жок. Мындай шартты жаратуу менен коррупциялык схеманы күчөтө өздөйт талдоочулар. Жаңы мыйзамга ылайык акчалуулар аскердик билетти сатып алып жумушка орношууну көздөп калыш ыктымал дешет. Бечара кембагалдардын балдары 25 миң 30 миң төлөп барып армиядан альтернативдүү аскер билетин алганга мүмкүнчүлүгү деле жок. Биз дагы болсо багыл коррупциялык схемада жүргөн офицерлерди же болбосо күч блокторундагы адамдарды эми баягы акчаны жакшы көргөн оңой жол менен барып алып биздин тагдырыбызды чече турган азаматтар менен толуктаганып турабыз. Мамлекеттеги тартиптин болушуна өтө кооптуу мындай жакшы жагдай түзбөйт деген ойдомун. Мыйзам жогорку кеңеш тарабынан 2015 жылдын 26 июнунда кабыл алынган. Ага өлкө башчысы 7 августта кол койду. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Адина Досунбетова, Зайрабдыкеримов, Ынтымак.